Sen törөлөлөктөн иштештеп жүргөн. Сен анда жок эле. Так что окутпа. Андеп кошумчалап сөз сүйлөгөн токтоп. Кошумчалага жокпу? Мен болгонун айттым. Өзү бастырып келдиңби? Айтуунун кереги жок. Эже жок. Жок, эми дагы эмнеге келдиң? Унчукпай тартып кете бер. Жок, просто мен сиздин калганына сатта сүйлөшөбүз. Болду. Надо будет ошол жакта. Аны калаганын тартып кете бер. Мен сенен любой жерде сүйлөшөм. Мен дагы любой жерде сүйлөшөм. Сен онту угроза ар кимди коркутуп үйрөнгөнсүң эле. Камеранын бетине такап ар кимди коркутасыңар. Uyak balat. Cep çarş kızsın. Uyak balat. Uyak balat. Uyak balat. Uyak balat. Sen benim kızımdan en kişine kızsın. Yakşı zamanda nazar yapar. Bir istep koyun. Ya ben yakşı zamanda nazar yok balat. Hiç kızım var. Yemek işlerden sonra. Al gelin. Işıklar beni tek